Тазиктің салаттары смело жүретін мына Қырғызстанда. Қандай жүреді қ**най бір. Эй! Оу! Оу! Что ты делаешь здесь, а? Иди сюда! Тажик чекарачылары Кыргыз айылында эмнеге жүрөт дейт айыл тургуну. Баткен облусунун Лилек районунун Тажикстанга чектеш жеринде кошуна өлкөнүн чекарачылары Кыргызстандын аймагына кирип ээн эркин жүргөн факты катталды. Муну жергиликтүү тургун видео тасмага тартып чекара коомдук бирикмесине жиберди. Маалыматка ылайык окуя кече түштөн кийинки сааттарда Бешкент айыл өкмөтүнүн Эски Овча айылында катталган. Тасмада көрүнүп тургандай жергиликтүү тургун алардын эмне себептен жүргөнүн сураганы барганда тажик аскерлери качып чек арасына өтүп кеткенин көрүүгө болот. Аттын атагысы келбеген жергиликтүү тургундун айтымында тажиктин эки чек арачы аскери Кыргызстандын чегине кирип келип дөңгөлөктөрдү өрттөгөн. Булак Марала Фомкейчи. Өзгөн аймактык ооруканасында дарыгер болуп иштеген Нурила Жамантай кызы ооруканабызга коронавирус жуктурган бейтап келди деген жалган маалыматы үчүн коомчулуктан кечирим сурады. Мен ошентип айтып алганыма аябай өкүнүп жатам. Бул чындыкка туура келбейт. Кыргыз элимден кечирим сурайм, деди дарыгер айым. Коронавируска шектелген бейтап өзгөн аймактык ооруканасына жаткырылды деген аудио маалымат 28-29 февралда социалдык тармакка жайылып кеткен. Башка дарыгер Сатар Жусупов өзгөн аймактык ооруканасында мындай вирус катталбаганын баса белгиледи. Социалдык тармакта тараган коронавирус тууралуу аудиодо эч кандай чындык жок. Ал жазууда дарыгер курбусу менен сүйлөшүп жатып, туура эмес маалыматты айтып алганын мойнуна алды. Биздин ооруканада буга чейин андай оору катталган эмес, деди Жусупов. Ошардык ички иштер бөлүмүнөн билдиргендей, социалдык тармактарга такталбаган маалымат тараткандыгы боюнча факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. 28 февраль күнү социалдык тармактарга коронавирус боюнча жалган маалымат тараткан адамдын ысымы аныкталган. Учурда тиешелүү маалыматтар чогултулуп, тергөө иштери башталды. Аталган факт өзгөн райондук ички иштер бөлүмү тарабынан текшерилип жатат. Маалыматты тараткан адамга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Маалымат булагы Турмуш Кейчи. Мен Жамантай кызы Нурила өзгөн аймактык ооруканада иштейм. Өзүм өзгөн райондо тургуну болом. Кечээки маалымат боюнча 2020 жылдын 28 февраль күнкү туура эмес жалган маалыматты берип алганыма тамашалап, соц тармактарга тамашалап жазып берип алгандыгыма аябай өкүнүп жатам. Бул чындыкка туура келбейт, дал келбейт эч качан. Мен сиздерден кечирим сурайм, кыргызстандыктар. Бишкекте аскерлер бараткан унаа кырсыктады. Бул тууралуу короче телеграм каналына жарыяланды. Маалыматка караганда Батыш автовокзалынын аймагында жеңил унаа өз тилкесинен чыгып кеткендиктен дүкөндө сүзүп алган. Бул унаа аскерлерди алып бара жаткан. Кайгол милициясы окуя болгонун тастыктады. Жол кырсыгы бүгүн 29 февралда эртең мененки саат 8 чамасында Жибек жолу проспектиси менен Кулиев көчөсүнүн кесилишинде болгон. Булак Спутник Эжи.